Кыргыз тили. Саламатсыздарбы, достор! Сиздер менен мен, Мээрим Момбековна. Бүгүнкү сабактын темасы ЖТБШ, жаңы жыл. Бүгүнкү сабакта ЖТБШын туура айтканга, ЖТБШ катышкан сөздөрдү туура окуганга үйрөнөбүз. Жаңы жыл тууралуу жаңы сөздөрдү өздөштүрөбүз. Ж тамгасы орус тили аркылуу кирген сөздөрдө ж деген тыбышты берет. Журнал, журналист, жираф. Бул сөздөр орус тили аркылуу башка тилден кирген сөздөр, өздөштүрүлгөн сөздөр. Мындай сөздөрдө ж тамгасы ж деген тыбышты берет. Дагы бир жолу окуйбуз: журнал, журналист, жираф. Ал эми кыргыздын нукура сөздөрүндө ж тамгасы ж деген тыбышты берет. Жөжө, жардыргыч. Жаңы сөздөр менен таанышабыз. Балаты, оюнчук, аяз ата, аяз кыз, белек. Балатыны жасалгалашты. Жаңы жыл тууралуу текст окуйлу. Жаңы жыл, Новый год. Женя, Жаңыл, Жибек, Жаркынай төртөө жаңы жылга даярданышты. Балатыны жаңы оюнчуктар менен жасалгалашты. Жаңыл оюнчук жирафты, Женя оюнчук мамалакты илди. Жардыргычтарды алып келишти. Алар аяз ата менен аяз кыздын белегин күтүштү. Тапшырма. Жөжө, жардыргыч, балаты, оюнчук, аяз ата, аяз кыз, балатыны жасалгалашты, белек деген жаңы сөздөрдү сөздүк дептерге жазабыз. Жаңы жыл деген аталыштагы текстти окуйбуз. Текстти туура окуйбуз.